Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары жана курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бишкек шаары, шлагбаум, Фучик жактан курс валютады көргөзүп беребиз, туугандар. Бүгүн күнгө 15 июнь 2025 жыл. Аба ырайы өтө ысык. Анда эмесе көргөзүп беребиз. Тырс тырс лайктардан басып көрүңүздөр, каналды колдоп кеттик. Анда, туугандар, Салман акча алмаштыруу жайынан баштасак, бул жерде доллар 87 сом 35 тиын, евро 100 сом, сатуу 101 сом, рубль 1096. Күнгө жекшемби, лира 2 сом 30 тыйын. Рахат плюсту көрүп алыңыздар, мына бажырайып турат го. Бул жерде доллар 87 сом 35 тыйын, рубль 1096. Датка кейджиде доллар 87 сом 35 тыйын, евро 100 сом, рубль 1096, тенге 0,1198, лира 2 сом 30 тыйын. Караңыздар, юань жок экен, сум 0,006 экен. Көрсөтүп берели, бул жакты көрүп алыңыздар. Бул жактан 1,09тон алып атат рубльди, сатуу 1,11, ылдый алат экен бул обменкада. Улан берекеде. Башат кейжиде доллар 87 сом 35 тыйын, евро 100 сом, рубль 1,096, тенге 0,1206, лира 2 сом, дирхам 22 сом 50 тыйын, фунт жок. Мына ушундай, туугандар. Рубль өсөт деген миштер болуп атат, алда көргөзүп беребиз кандай болбосун. Кайнар Голдто доллар 87 сом 35 тыйын, евро 100 сом, рубль 1,096, тенге 0,1180, юань 11 сом 60 тыйын, фунт 115 сом. Авиакасса боюнча бул номерлерге кайрылсаңыздар болот. Бул жерде авиакасса бар экен. Омат акча алмаштыруу жайы менен жыйынтыктайбыз. Доллар 87 сом 35 тыйын, евро 100 сом, рубль 1,095 тыйын, сатуу 1,11, казак теңгеси 0,119, лира 2 сом 10 тыйын, фунт 115 сом. Тапканыңыздарга береке берсин. Лайк басканды, бөлүшкөндү унутпаңыздар, каналга катталганды унутпаңыздар. Катталып көрсөңүздөр, өз убагында көрүп турасыздар биз киргизип аткан видеолорду.